Эпидемиологиялык кырдаал жакшырган жок. Тескерисинче улам барган сайын жагдай курчуп, коронавируска чалдыккандар көбөйүп жатат. Өзгөчө Бишкек шаарында аймактарда абалдын курчуп жатканы кооп тондуруп турат. Кыргызстанда пневмонияны кошкондо бир суткада 568 адам коронавируска чалдыкты. Бишкекте 159, Чүй облусунда 56, Ош шаарында 29, Ош облусунда 17, Жалал-Абад облусу боюнча 120, Баткен облусунда 129, Ысык Көл облусунда 38, Нарын облусунда 4 жана Талас облусунда 16 адам жугуштуу тумоого кабылган. Пандемия башталгандан бери коронавируска чалдыккандардын жалпы саны 56738 кишиге жетти. Ошол эле учурда оорудан каза болуп жаткандар да арбыды. Кыргызстанда өткөн аптада бул кооптуу илдеттен 23 адам каза болду. Жугуштуу оору түндө дагы 2 адамдын өмүрүн алды. Жалпы каза болгондордун саны 1136 адам. Биз жеке гигиенаны сактоо, бетқап кийип, аралыкты сактап жүрүү боюнча такай тынбай айтып жатабыз. Себеби бетқап антисептикалык каражаттар менен оорудан оолак болсок болот. Той аштардын, массалык чогулуулардын саны кыскарбай жаткандыктан ооруга чалдыккандар арбып жатат, дейт дарыгерлер. Республикалык штабтан билдиргендей, дагы деле санитардык эрежелерди аткарып, бетқап кийип, аралыкты сактоо маанилүү болуп турат. Себеби ооругандар көбөйсө, ооруканаларда орундуктар тартыш болушу толук ыктымал. Всемирная организация здравоохранения. Реанимациялык блоктор азыртадан эле толуп калды. Жакында эле ооругандар азайды деп кубанып жатканбыз. Азыр абал кайра өзгөрүп, ооруга чалдыккандар арбыды. Демек абал кооптуу болуп турат. Күн өткөн сайын коронавируска кабылгандар азайбай, эпидемиологиялык абал улам барган сайын курчуп баратат. Дарыгерлердин айтымында оорун оздуктоо үчүн жөнөкөй гана эрежелерди сактоо зарыл.